Урматтуу Москвада эмгектенген мекендештер, сиздерге границага кирди чыкты жасоо зарылчылыгы жаралса, анда биз сиздер үчүн кызмат кылабыз. Күн сайын Казакстанга жолго чыгабыз. Барып келүү убактысы 1,5 күн. Сиздерди тейлөө үчүн стажы жогору айдоочулар 7 орундуу ыңгайлуу Альфард унаалар даяр. Унада Wi-Fi сыналгы бар. Кол телефондорду кубаттоо үчүн шарттар каралган. Мындан сырткары жолго чыгаар алдында кара тизмеде бар жок экениңизди акысыз текшерип беребиз. Анан да границада жаралган көйгөйлөргө жардам колун сунабыз. Шашылып калыңыз. Байланыш үчүн телефондорубуз 8 968 402 42 72. Биздин дарек метро проспект Мира. Орусияда тоноо зордуктоого айыпталып 9 жылга соттолгон кыргызстандык жигит Вагнер жек аскердик компаниясы аркылуу согушка кеткени ачыкка чыкты. Жакындарынын айтымында бир үй бүлөнүн жалгыз уулу 30 жаштагы Аманбол Украинадагы кан күйгөн кармашка кеткенине 3 ай болгон. Ош облусунун тургуну Аманбол аты белгилүү себептерден өзгөртүлдү. 2014-жылы тоноо зордуктоого айыпталып 9 жылга соттолгон экен. Апасы саламат баласы бейкүнө соттолуп кеткенин, кылмыш болгон учурда ал Кыргызстанда жүргөнүн айтып берди. Ал акыркы 1,5 жылда уулун Кыргызстанга экстрадициялоо маселеси чечилбей, акыры Орусиядагы Вагнер компаниясынын кылтагына илинип, Украинадагы согушка кеткенин белгиледи. Аманболдун согушка тартылганына 3 айдын жүзү болуптур. Энеси үчүн бул убакыт бир кылымга тете болуп, уулунун эсен соо кайтышын күн сайын тилеп отурат. Бирок ушул тапта уулу Украинанын кайсыл аймагында жүргөнү белгисиз. Балам менен сүйлөшүп жатам. Украинага алып кетиптир. 3 ай болду. Вагнерден келип буларды азгырып кетиптир да. Кыргызстанга котором деп канча аракет кылдым. Канча кишиге кирдим. Мен какпаган эшик калган жок. 4-5 жылдан бери бейгүнө отурган балам. Акыры түңүлдү да. 2014-жылы 6 майда Орусияда болгон окуяга баламды күнөөлөп жатышат. Менин балам 30 майда гана Москвага барган. Чек арадан өткөн убактыларын көрсөтсөм да эске алышкан жок. Акыры канча акчаңыз кетти? Өлсөм ушул жерде деле өлүп калам. Ажал жетпесе ошол жерден деле өлбөй келем. Болду, кыйналбаңыз деп кетип калды. Жалгыз балам, бир уул, бир кызым эле бар. Ошонун айынан стресс, депрессия болуп отурам. Кайсыл жерде экенин айтпайт экен. Жакшы элемин дейт. Ашпозчу болуп жатыптыр. Согуш талаасына чыкпайм дейт. Бирок формачан жүрүшөт экен. Өткөн апта деле видео звонок кылып сүйлөштүк, деди Саламат апа. Аманбол бир үйдөн ишенген жалгыз эркеги. Кыргызстандын жараны. Ар жолу чалганда аз калды. Чыдаңыз деп апасын тынчтандырат. Украинага жөнөп жатканда алардын тобунда 150 киши бар экенин, арасында кыргыздар да болгонун айткан. Вагнер аркылуу кеткендер 6 айлык келишимге кол коюшкан. Ага ылайык ушул мөөнөт бүткөнгө чейин согуштан кете албайт. Аманбол Вагнер менен келишим түзгөндө апасына ишеним кат таштап кеткен. Биринчи айларда 100 000 рубльдан берди. Кечеги айда 183 000 берди. Бара-бара көбөйө берет экен. 6 айга алып кеткен. Булар алдын ала ырайым сурап жазышыптыр. Ал кабыл алыныптыр. Вагнерди эле Кыргызстанга барганда 10 жылга соттолосуңар деп билет экен. Аскер билетиңер болот келгенде. Орусиянын жаранын алам десеңер да берлиет деп алып кетиптир, деди ошол күндү күткөн Салтанат апа. Украинада орус армиясы жаз айларында оор жоготууларга учрагандан кийин Вагнер компаниясы абакта жаткандарды өз катарында кошуп согушка жөнөтө баштаганы белгилүү болгон. Вагнер компаниясы бейрасмий аскердик түзүм. Анын жалдам аскерлери Украинада, Сирияда жана Африка өлкөлөрүндө жүргөнү тууралуу маалыматтар байма-бай чыгып келет. Вагнерчилер бир катар аскердик кылмыштарга айыпталган. 27 январда АКШ Вагнерди трансулуттук кылмыштуу уюмдардын тизмесине киргизип, Орусиядагы компаниянын өкүлдөрүнө жаңы санкция салды. Орусияда кесилген кыргызстандыктарды да Вагнер аркылуу Украинадагы согушка тартылып жаткан учурлар расталууда. Балдарынын майданда каза болгону тууралуу кара кагазды WhatsApp аркылуу алып, сөөгүн табууга юристтерден жардам сураган ата-энелер бар. 22 январда Орусияда абакта отурган кыргызстандык 30 жаштагы Аян Алишеров Украинадагы согуштан каза тапканы белгилүү болгон. Маркумдун апасы Рахатай Абдивалиева уулунун Украинадагы урушка кандай жол менен кеткени табышпак экенин айткан. Жакындарына келген кара кагаздагы маалыматка ылайык, Аян Алишеров Украинанын Бахмук шаарына жакын жерде былтыр 24 январда мерт болгон. Орусияда жазага тартылган кыргызстандык канча мигрант мындай окуяга кабылганы белгисиз.
WhatsApp аркылуу мындай кара кагаз башка тенелерге дагы келе баштаганын Орусиядагы кыргыздарга укуктук жактан жардам көрсөтүп келе жаткан адвокат, укук коргоочу Гулиза Акматияева Азаттыкка билдирди. Анын айтымында айрымдар баласынын согушта өлгөнүн угуп, сөөгүн издөөгө жардам сурап кайрылууда. Кыргызстанга чыга албай жатам деп кайрылгандар болгон жок. Балдарыбыз Орусияда түрмөдө отурат эле. Азыр таппай жатабыз. Сөөгүн кантип алып келиш керек деген кайрылуулар болду. Аларга түз жардам бере албайм. Жоңана элчиликке кайрылгыла деп кеңеш айттым. Алардын жакындары Украинага кеткендерин билишпейт экен. Телефондоруна батырларча курман болду деп көңүл айткан билдирүүлөрдү алышкан экен. Аны менен кошо өлгөндүгү тууралуу күбөлүгүнүн сүрөтүн жиберишиптир. Ушундай кабарлардан улам жакындары Орусиянын түрмөлөрүндө отурган ата-энелер тынчсыздана баштады. Ширин Ираеванын көкүрөк күчүгү Орус чергесинде маңзат ташууга айыпталып 10 жылга камалып кетет. Аны Кыргызстанга которулат деп күтүп жатышат. Экстрадициянын мөөнөтү кечеңдеген сайын жакындары ар кандай күдүк ойлорго түшүп, сана тартып отурушат. Менин балам Татарстанда абакта жатат. Ал жага кандайдыр бир адамдар келип, макул болгондорду Украинага алып кетиптир. Ошондо ноябрда соту боло турган Баткендик Самир деген бала кой дегенге болбой, 6 айдан кийин бошот экенмин, андай болот экен, мындай болот экен деп өз ыктыяры менен жазылып, Украинага кеткен экен. Бир ай өтпөй каза болуп калды. Ошондо менин балам менен чогуу турган 2 бала жазылган экен. Бири Украинага жөнөтүү боюнча комиссиядан өтпөй калыптыр. Алар күчтөп алып кетпейт экен. Өз ыктыяры менен жазылып кетип жатышат. Балким акчалай жардам беребиз дешкендир. Ошондуктан балдары бир ай байланышка чыкпай калса эле коркуп, тынчсызданып жатышат. Балдардын тагдыры талкаланды. Жапжаш балдар абакта отурат. Менин балам деле пандемияда иш жок учурунда курьерликке ишке кирип, ошол эле күнү кармалып калыптыр, деди Ширин Ираева. Орусияда абактарда отуруп Украинага согушка жөнөтүлгөн кыргызстандыктардын маселеси 1 февралда жогорку кеңеште көтөрүлдү. Парламент депутаты Мекимбек Абдалиев парламенттин жыйынында кыргызстандык жарандар ал конфликтке эч кандай тиешеси болбошу керек экенин белгилеп, тийиштүү мекемелерге парламенттин атынан протоколдук тапшырма берүүнү сунуш кылды. Биздин жараныбыз Аян Алишеров Орусияда түрмөгө камалып 3 жыл болуптур отурганына, бирок жакында анын сөөгүн Луганскиден алып келишти. Орусиянын түрмөсүндө отурган биздин жаран кантип Украина менен Орусиянын ортосундагы согушта пайда болуп, ошол жерден сөөгү келди. Биздин тийиштүү органдар, элчилдик, консулдук ушуну иликтеп бериңиздер. Ал өз каалоосу менен кеткенби же мажбурлап алып кетишкенби? Мыйзам боюнча андай болбошу керек. Аян Алишеров Нокен районунун Шалка деген айылынан болот. Биз аны тааныйбыз. Кыргызстандын ички иштер министрлигинин Москвадагы өкүлчүлүгүнүн маалыматына караганда, Орусияда 2000 кыргыз жараны камакта отурат, алардын 30% аялдар. Башкы прокурор Курманкул Зулушев 31 январда Бишкекте өткөн басма сөз жыйынында Орусиянын түзөтүү жайларында жаза мөөнөтүн өтүп жаткан кыргызстандыктардын маселесине токтолуп, 2022 жылы 60 кишини Орусия менен Казакстандын абактарынан жаза мөөнөтүн Кыргызстанда өтөө үчүн которуп келишкенин айтты. Тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда, ушул тапта Орусиянын 79 субъектинде жайгашкан түзөтүү мекемелеринде Кыргызстандын 1077 жараны жазасын өтүп жатат. Эркиндигинен ажыратууга соттолгондорду мындан ары жазасын өтөө үчүн Кыргызстанга алып келүү маселеси талкууланууда, деди Зулушев. Өткөн жылы жай айында Орусиялык армиянын катарына кошулган 2 кыргыз жараны Аманбек Курманбаев жана Руслан Полотов Украинада окко учканы белгилүү болгон. Андан тышкары Кыргызстанда төрөлүп, кийин Орусиянын жарандыгын алган бир нече аскердин сөөгү Кечим мекенине жеткирилген. Кыргызстандын кылмыш жаза кодексинин 375 беренесинде чет өлкөлөрдөгү согуштарга же аскердик чыр-чатактарга чакыруу, уюштуруу, каржылоо, азгыруу жана же ага жалданма катары катышкан үчүн кылмыш жоопкерчилиги каралган. Муну кыргыз бийлиги буга чейин бир нече жолу билдирип, өз жарандарын башка өлкөдөгү согушка же аскердик конфликттерге катышпоого чакырган. Булак Азаттык.